Kazakistan Respublikası'nın Borbor Astana şaharında Kırgız Respublikası'nın prezidenti menen Kazakistan Respublikası'nın prezidenti Baykul Manastavs'tın aykelin rasmi açtı. Jalpy Kırgız koomchulugu bilgendey, kechee Kırgızstandın Borbor Bişkek şaharında Kırgız Ulttuk Manas Teatrının jaŋı salınğan imaratı rasmi açılgan ele. Kechee Borbor Kalaus'ta Manas Teatrını açıp, bugün Astana'da Manastavs'tın aykelin açıp, jalpy adamzattın altın kazınasında Kırgızstandın atınan koşulgan uluu mırasıbızga болуп көрбөгөндөй камкордук жана колдоолордун болуп жаткандыгы сүйүндүрөт. Ал эми салтанаттуу иш-чарада эки президент менен чогу, Казакстан жана Кыргызстандын чыгармачыл илимий интеллигенциясынын өкүлдөрү, Казакстан жана Кыргызстандын баатырлары катышты. Жалпы эки элдин достугу миң белди ашырып, кылым кыйырына чейин, кыямат кайым болгонго чейин казак-кыргыз куштун кош канатындай, бир биенин эмчегиндей, бир төөнүн өркөчүндөй болуп кылым карата берсин. Эки элдин эгемендүүлүгүнүн эртеңине кеч кирбесин деген жакшы тилек менен саардан түшкө чейин Кыргыз Улуттук Манас Театрынын манасчылары атайын өздөрү үчүн көтөрүлгөн өргөөдө Кыргыз Республикасынын эл акын Азамат Болгонбаевдин коштоосунда ырдап жана манас айтып жалпы келген Кыргызстандын диаспора өкүлдөрүнө, Казакстандын илимий интеллигенциясынын жана чыгармачыл интеллигенциясынын өкүлдөрүнө концертин тартуулады. Атабыз манастын улуу руху жалпы элибизди колдоп, адамзаттын ортоқ мурасына дагы эчен деген улуу сабактарды кыргыз халкы кошо берсин.